Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах. Ай, тууган, Хазірет Омар разиаллаху айтат: «Таң атса, кечти күтпө, кечке жетсең, таң атканды күтпө. Таң атса, кечти күтпө, мүмкүн кечинде жердин үстүндө эмес, астында болуп калышың мүмкүн. Кечке жетсе, таң атканды күтпө, таң атканда үстүндө эмес, астында болуп калышың мүмкүн». Канча адам бар, күн чыкканын көрөт, күн батканын көрбөйт. Канча адам бар, күн батканын көрөт, күн чыкканын көрбөйт. Узун үмүт, узун үмүт деген, үмүт өзү жакшы, үмүттөнүп жашайбыз. Бирок ошол бизди алдап койбосун акыретке даярдануудан. Күнөөлөрдү кылдырып, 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 өлүм кокусунан келет, капысынан келет, айтпай келет, кабар бербей келет. Эчтекебиз жок, намаз дагы жок, тооба дагы жок, ички дүйнөнү оңдогон дагы жокпуз, Жаратканды тааныган дагы жокпуз, Жараткандын берген китебин окуган дагы жокпуз, ой жүргүзгөн дагы жокпуз, бирөөгө жакшылык деле кыла албадык, амалыбызды тууралай алган жокпуз. Амалыбызды туураласак, ихласты пайда кыла алган жокпуз. Жана башка болуп, акыретке, Алланын алдына барып калсак, кандай болду буягы? О, узун үмүт кармап алып, андай болуп, шайтан бизди алдап койбосун, үстүбүздөн күлбөсүн да. Мына эмдиги жылкыга чейин баягы өлө тургандын список тизмесинде аты бар, бул эмнени ойлоп жүрөт депчи.